Ассалому алейкум, жамаат! Мына түндө Базарбаеванын чарбасындабыз. Франкелдин эки баласы келди. Эки баласын жаңы сатып алды. Мына короого киргенине 5 мүнөт болду. Көрүп коюңуздар, мына Шумкар акеден алды. Шумкар акенин чарбасында анча мындай жарыктык, освещение жок болуп, анча көрүнбөдү. Мына чарбага келип көрсөтүп атабыз. Ушул кочкорду барып алып, Базарбай акенин чарбасына уже келди. Былтыр мартта туулган кочкорлор экен, мына. Ровно 1 жашка чыккан кочкорлор, мына көрдүңүздөрбү, мына золотистый цвет. Өңдөрдө эми көрүндү, баягы жерде караңгыда көрүнбөдү эле. Мунусу молочный цвет, мына. Иншалла. Мунун энесини Виконттун линиясы деди. Муну Мадан аксакалдын кою деди. Иншалла, мына. Нурбек аба бул жакта. Кайрат ака бар, мына Базарбай аба. Жамаат, Базарбай абаны куттуктап коюңуздар, а? Эки франкенин баласын алды. Бирөө эмес, экини, короче. Азыр койсо, ошондо сентябрдан башталат, а той. Машалла. Буюрса, сентябрь. Кана, Базарбай абанын короого келе бересиздер эми.